Саламатсыңарбы балдар? Андемесе бүгүн адабий окуу сабагыбызды баштайбыз. Мен силерге жагымдуу маанай каалаймын. Кана көнүгүүлөрдү жасайбыз. Азаматсыңар балдар. Келгиле эми алтын эрежеге көңүлүбүздү бурабыз. Тазалыкты сактайбыз. Ар дайым өзүбүздүн ден соолугубузга кам көрөбүз. Убакытты дайым туура пайдаланабыз. Үйдө болуп, тазалыкты эрежелерди сактап, ата энебиз менен чогуу окуйбуз. Анда бүгүнкү сабагыбыздын темасы акылдуу бала өзүнүн шаарын кантип сактап калды. Бүгүн биз ушул жомок жөнүндө түшүнүк алабыз балдар. Анда жомокко көңүлүңөрдү бурамын. Илгери Жаныбек аттуу хан жашаптыр. Ал коңшу хандыктарга өзүнүн зордук зомбулук чабуулдары менен аты чыккан. Кана, биздин ханыбыз үчүн ширин дарбызыңдан берип койчу. Мынакей. А мунуң бышканбы? Албетте бышкан мырзам. А бышканын кантип билем? Ой, Султан Мамыт ханың айтып кой. Эгер силер 3 күндүн ичинде багынбасаңар, биз шаарыңарды талкалайбыз. Ушул балээден кутулуш үчүн аксакалдар көп ойлонушуп, кантип кутулуунун жолун табышкан жок. келгиле Жаныбек ханга уу берип салалы. Сен акылыңдан тайдыңбы? Алар бизден 10 эсе көп. Келгиле, Жаныбек ханга байкатпай барабыз да. Аны туткунга алабыз. Биз баары бир аспыз. Ай Кудай ай, эми эмне кылам? Болбойт. Жаныбек ханга мени жибергиле. Мен биздин шаарды душмандардын кол салуусунан сактаганга аракет кылып көрөйүн. Чыгып кет бул жерден. Сен али жассың, мындай иштерге кийлигишкенге. Ханым менин, ачуу душман, акыл дос. Бул балага ачууланба. Балким ал чын эле биздин шаарды сактап калар. Келгиле, аны Жаныбек ханга жиберип көрөлү. Аксакалдар ойлонуп, талашып тартышып, акыры Жаныбек ханга кичинекей баланы жиберүүнү чечишти. Мага картаң төө жана сакалдуу эчки бергиле. Аксакалдар таң калышып, бирок баланын сураганын беришти. Бала төөгө минди да эчкини жетелеп алды. Көпкө жүрбөй Жаныбек хандын боз үйүнө келди. Эмне? Султан Мамыттын хандыгында улуураак жана сакалдуу өкүл жокпу? Эгер сиз улуу менен сүйлөшөм десеңиз, анда бул төө менен сүйлөшүңүз. А эгер сакалдуу менен сүйлөшөм десеңиз, анда бул эчки менен сүйлөшүңүз. Сен эр жүрөк жана акылдуу экенсиң. Ушул үчүн мен сени сыйлайын. Каалаганыңды сура. Менин кабыма
канча жер батса ошончо жер бериңиз. Болуптур. Ошондо кичинекей бала кабын ичке кылып кесип, анан бири-бирине улаштырып, шаарды тегерете курчап чыгат. Муну көрүп Жаныбек хан ачууланды. Кичинекей бала алдап кеткенин түшүндү. Айла жок. Хан берген сөзүнө бек туруш керек. Ал кичинекей балага курчалган шаарын берди да, аскерлери менен шаардан чыгып кетти. Ошентип кичинекей бала өз шаарын сактап калды. Мына балдар, көрдүңөрбү? Акылдуу бала ошентип өзүнүн шаарын сактап калыптыр. Эми келгиле балдар, биз жомок боюнча суроо жооп иретинде үйдөгү бир туугандарыбыз менен, жакындарыбыз менен сүйлөшөлү. Анда келгиле балдар, суроолорго көңүл бурабыз. Шаардагы аксакалдар эмне үчүн кеңешүүгө чогулушту? Каардуу Алеке хан адегенде баланы кандай кабыл алды? Мына ушул суроолор үстүндө иштейбиз. Ошондой эле иш дептерибиз менен иштейбиз балдар. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбыз аягына чыкты. Саламатта калгыла достор.